بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الرابع والعشرون. 24-сабак. فرشاة щетка, إبريق албести, منشفة кол арчуу, يتوضأ таарат алат, يصلي намаз окуйт, صابون самын, غسل жуумак, تنشيف арчымак, وجه жүз, бет, صلاة намаз, فجر багымдат, ظهر пешим, عصر асыр, مغرب шам, عشاء куптан, عيد айт, توست тагара. أين الإبريق؟ Албести кайда? أين المنشفة؟ Кол арчуу кайда? هات صابونا أغسل وجهي. Самынды бер, жуамын жүзүмдү. هات الإبريق أتوضأ. Албестени бер, даарат аламын. سليم يصلي المغرب. Салим шам намазын окуп жатат. صليت الظهر اليوم في المسجد الكبير. Пешим намазыны бүгүн чоң мечитте окудум. صلينا الجمعة. Жума намазын окудук. صل العشاء. Куптан оку. هؤلاء الرجال يصلون المغرب. Тиги кишилер шам намазын окуп жатышат. سليم يتوضأ وفريد يصلي. Салим даарат алып жатат жана Фарид намаз окуп жатат. توضأ عثمان فنشف وجهه بالمنشفة الجديدة. Даарат алып жатат Усман, анан даарат алды Усман, анан арчыды жүзүнү кол арчуу менен, полотенце менен, жаңы полотенце менен. توضأ ثم صل المغرب. Даарат ал, кийин шам намазын оку. متى صليت العشاء؟ Куптан намазыны кайда окудуң, качан окудуң? الآن فقط. Азыр гана. هذا الإبريق كبير جدا. Бул албести аябай чоң. أين الطست؟ أين وضعته؟ Кайда тагара? Кайда койдуң аны? هات الفرشاة. Щетканы бер. اشترى الخادم 7 أرطال صابونا. Сатып алды кызматчы 7 ротл самын. أين الخادمة؟ Кайда кызматчы? اغسل وجهك يا عمر. Жүзүңдү жуу, эй Умар. أذهب إلى أخي محمد بعد صلاة العيد. Кеттим иним Мухаммадка айт намазынан кийин. هات المنشفة يا أخي. Кол арчууну бер, эй иним. أين صليت العيد يا مروان؟ صليت في المسجد الحسيني. Кайда окудуң айт намазыны, эй Марван? Хусайния мечитинде окудум. وأنت أين صليته؟ Жана сен кайсыл жакта окудуң айтты? Ошону менен бүттү.